Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, жамаат! Мындай жаңы эгитишке өтүп аткан мына красавчик кочкор сатылып жатат. Цвет өтө идеальный, башы, кулагы өтө жакшы, өтө шыйрактуу. Эми бул арыгыраак азыр, куйругу мындай полуразрез, мындай айтканда, зеркальный полуразрез получается. Кулак 20, бою где-то 96-97 экен. Өтө шыйрактуу экен, өтө мощный экен, мыкты экен. Так, дарек 46да. Бунун линиясына келгенде, линиясы кайсы болуп калат? Оманыч. Оманыч, да, внук да, получается. Внук. Внук. Эне жагычы? Энеси жагы 80. Эне жагы 80 экен. Мына, көрүп атасыңар, кулак, башы. Адрес 46да турат, туугандар. Кулак 20, бою где-то бир 96-97 экен. Эки чик эми өттү да, мындай айтканда, 1 жаш 4 айлык козу экен, кочкор экен. Эми арыгыраак экен, иштетиле элек пока. Мунун баасына келгенде, 140 000 сурап атат, аз маз кем болот дейт. Кызыккандар болсо, ошого чыгыңыздар. Доставканы любой жака караштырабыз, Кыргызстандан машина таап бергенге аракет кылабыз. Жакшы мал кылам дегендерге ушуну кошуңуздар, жакшы козу аламыз. Цвет өтө идеальный, азыркы талапка жооп бере турган цвет. Төштөрү да момундай ачык. Машалла, машалла. Буйрусун эми.